Туугандар, туугандар, акция, акция десек, акция болобу, болбойбу, билбейм. Бирок эң кызык жери, баасы 275 миң сом. Ала турган адамдар экрандагы номерлерге чалыңыздар. Сырткы көрүнүшүнөн бир тартып беребиз. Эки алды подогрев сиденье, кыскасы, жылы 95. Сешка издегендер Кызылкияга келесиздер, салондо наличие де турат. Экрандагы номерлерге звонок кылып, толугураак маалымат алыңыздар. Ке, сыртын бир тартып көргөз. Мынакей, достор. Сырткы көрүнүштөн баягы рабочий. Өзүнүн оригинал титановый дискалары менен. Мындай бусыга дагы артында бар экен. Дөңгөлөктөр рабочий. Кыскасы, азыр ичине дагы бир тартып көргөзөйүн, туугандар. Механика. Эки алды сиденье ларда подогрев бар. Артын дагы бир ачып тартайлы. Достор. Машина дыйкандын машинасы экен, таза, череги жок, башкасы жок. Кыскасы, только алып туруп, бензинди куюп туруп айдай турган машина эле экен. Эгерде кимде ким ушундай машина издесе, келип көрүңүздөр. Наличие де турат. Достор, бүгүн сиздерге только акция болгон машиналарды тартабыз. Эң кызык жерин айтып өтөйүн, анан калганын айтабыз. Кызык жери баасы. Жакырды айтайынбы? Айта берейин, а? 530 миң сом. Бийче эле, шунча эле, шунча эле немеси бар. Ками бар. Кыскасы, полный комплектация, жирный. Баягы не деп коет? Лонг дейбизби, башка, кыскасы, ошондой. Же фулл дейбизби? Подогрев сиденья, мультируль, автомат коробка, кыскасы, чехолдор кийгизилген. Только баягы бунун эгесин, шоферин алмаштырыш керек да, болду. Башка эч жерди алмаштырбайсыздар. Кожаный салон өзү. Дөңгөлөктөрдөгү титановый өзүнүн оригинал дискалары да. Chevrolet Cruze, жылы 2010, 1.6 объем, объему 1.6. Кыскасы, өтө экономичный. Кузовунда урулган, кырылган жерлери жок. Тегиз, буюрса, алып туруп эле ошол бензинди куюп айдайсыздар, туугандар. Алам дегендер экрандагы номерлерге чалыңыздар. Сиздер үчүн бир аз дагы кеми болот. Ассаламу алейкум, достор. Kia Soul алам дегендер свежий перегон келди. Кореядан, Кореянын чаңдары менен келдичи. Алам десеңиздер, мынакей. 11 800 доллар баасы. Эң кызык жери ошол да. Объему 2. Бензинди куясыздар, айдайсыздар. Жылы 2020. Мындайча айтканда, достор, автомат коробка, ичи дагы мына өтө таза экен да, караңыздар. Чехолдор да кийгизилген. Эми баягы бир колдуу кореецтер өзү тегиз, мындай таза айдайт окшойтчу. Сыртыны бир ичини тартайлы. Сырты тегиз экен. Дагы бир жакшы жери, туугандар. Портер экиге алмашуу жолдору дагы бар. Ичине караңыздар, эй. Машинанын зазорлору дагы мындай жайында экенчи. Только бензинди куюп эле айдай турган машина экен. Свежий келген. Аны айтып өттүк. Баллондору да жакшы, рабочий. Мына, достор. Kia Soul, со адамдар үчүн чыгарылган машина дейт го. Салам алейкум, достор. Жаз келе, эми жаз айдайлы. Автомат коробка, 1.4, мультирол, кыскасы, достор. Эң кызык жери баасы. 560 миң сом токотор жери. Анан сыртыны көрүңүздөр, ичини көрүңүздөр, туура келсе экрандагы номерлерге звонок кылыңыздар. Кыскасы, таза машина, кыргыз номер, жакшы жеричи. Армян, Россия, Абхазия андай эмес. Кыргыз номерде. Аласыздар, айдайсыздар, болду. Башка вложение жок. Караңыздар, достор. Чехолдор да таза. Чехолдор да таза, титановый дискалар, сырты да мындай көрүнүшү да жакшы, баягы алам деген адамдар алып айдаса болот. Рабочий машина да эми булар. Өтө мындай экономичный, көзгө да жагымдуу. Караңыздар, достор. Алам дегенде кайрылыңыздар, наличие де салондо турат, келип көрүп айдасаңыздар болот. Сиздер үчүн акция боло турган эң кызык жери, кыскасы, баасы бар машиналарды тартып чыгара беребиз. Бизге катталганды унутпаңыздар. Кеттик, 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 келдик, мынакей, келдик, келдик. Уру түштү, уру түштү. Уру түшкөндө ушундай болуп бакырат экен да, сигналы бар экенчи. Кызылкияда караңыздар, оптом ценада пакети менен жаңы кептирип, пакеттери менен турат. Мынакей. Достор, алам дегендер, келиңиздер, выбор бар. Кыскасы, тандап, чертип, минип көрүп, жыгылып көрүп ала бересиздер эптей алганыңыздар. Ушунун баасы, эң кызык жери, 28 000 сом. 28 миңден тандап аласыздар. Көбүрөөк алсаңыздар, түшүрүп беребиз. Бирок мына карасы барго, буну баягы черный бумер деп коебуз да, сал башкачараак, 29 миң шунусу. Реальный клиент болсо, баардыгын ценасы түшүрүп беребиз. Кийинки мына кабинасы бар деп баягы издегендерге канча? 145 миң. А бул 145 миң сом, 145 миң сом. Достор, кызык жери, ключни бир басасыздар, анан баллонун, тарткан баллонуна, бул баягы таш баллон деп коебуз го, вертолеттун баллонун коюп коюптур. Бир болсочу, 1,5 тоннаны, 2 тоннаны көтөрөт окшойт. Бул баллондон эле башкача да, башкача баллондор. Андан кийинкиси, баягы арзаныраагы дей турган болсоңуздар, мынакей, 105 миң сомго ушу карасын берип беребиз. Бул дагы баягы черный бумердин бир шериги. Экинчиси, баягы самосвал издегендерге, мынакей, тележкасын көтөрүп, баягы төгөмүн, кыйналбаймын, жандын озуру дегендерге 130 миң сомго. Реальный клиенттер болсо, кичине түшүрүп беребиз. А болду, достор, экрандагы номерлерге звонок кылыңыздар, сөзсүз келиңиздер, баягы арзаныраак кылып берет. Кааласаңыздар, оптом ценада берип берет.